Кандайдыр бир жооптарды эмес, ушу жөнөкөйлүгүн алышыбыз керек экен да. Алар да аябай жөнөкөй, жылмайышат, бири бири менен кучак жайып, дайыма даяр. А биз, кыргыздар, кыйын болсо өзүнө кыйын да, мен аны менен деле өткөн кыйынмын деп, ушундай сезим бар экен да бизде. И балдарыбызга да биз ошону тарбиялап коет экенбиз. Ошол балдарды да жөнөкөй, ачык болгонго тарбиялашыбыз керек экен, урматтуу апалар. Аны биз кайсы убактан баштайбыз? Баланын жаңы тили чыгып, тамтук баскандан баштап эле ошол кучактап, сүйүүгө толгон жүрөктөрүбүз менен, сүйүүгө толгон көздөрүбүз менен тарбияласак, кара эртең эле ошону бизге балдар ошону кайтарып берет экен, апалар. Мисалы, биз 10 жыл бакты өстүрүп, 5 жыл, 6 жылда түшүмүн ала атпайлыкпы. А бала деген 5 жылда түшүмүн бере албайт да. 5 жашка чыккан бала бакка окшоп туурабы? 5 жаштагы бала араң араң өзү менен өзү болуп баштайт. 20 жыл, 25, 30 жылда гана анан биздин балдарыбыздын түшүмүн көрө баштайт экенбиз. А ошого чейин гана, ошого чейин биз өзүбүздүн аракетибизди жасай беришибиз керек экен эч талбай ошол. Ар сөздү талдай билген, адамды баалай билген, бар болсун жакшы адамдар, жакшылык каалай билген. Жакшы сөз кандай?